Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: кимде ким жума күнү жакшылап гусул кылып, таранып, жуунуп, тазаланып, эртерээк мечитке келсе, имамдын жанына жакыныраак отурса, бекер иш кылбаса, бекер сөз сүйлөбөсө, ушул иштерди кылып келсе, ага бериле турган соопту пайгамбарыбыз айтып атат: ар бир кадамына бир жылдык орозо тутту деген сооп жазылат дейт. Бир жылдык орозо тутту. Ар бир кадамга, үйүңүздөн чыктыңыз го, бир кадам бир жылдык сооп, бир жылдык орозо туткан сообу. Экинчи кадам дагы бир жылдык орозо туткан, үчүнчү кадам дагы бир жылдык орозо туткан. Эми санап келиңиз мечитке чейин. Кошумчасын кошоюнбу? Хадисте пайгамбарыбыз айтып атат: бир жыл орозо туткандын сообу бир жыл бою түнү уктабай ибадат кылган сообу да кошо жазылат, бир жыл түнү бою тахажжуд окуп чыккан сообу жазылат.